Бүгүн 10-февраль 2024-жылы Айтматов райондук ветеринарлык башкармалыгы Кыргыз Республикасынын Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигине караштуу ветеринардык кызматтын жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги менен биргеликте мал уурулуктун алдын алуу жана вет көзөмөл атындагы рейд уюштурулуп, ошо район аймагындагы мал уурулуктун алдын алуу, ошондой эле айыл чарба малдарынын, жаныбарлардын арасында ылаңдардын таралышын алдын алуу жана болтурбоо максатында бүгүн мал базарда жылкылардын чиптери текшерилип, мал ээлерине түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Ошондой эле ири мүйүздүү малдардын биркалары текшерилип, коштомо документтери текшерилди. Ошондой эле элдердин арасында, эл арасында, калк арасында Google программасынан Сиош мобилдик тиркемесин колдонуу боюнча ар бир мал ээлерине, ошондой эле элдерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, ошол программа аркылуу сатып жаткан малдарын өздөрүнүн карамагынан чыгыштоо, сатып алгандар болсо өздөрүнүн карамагында ветеринарлык жергиликтүү айыл чарба ветврачына алып барып каттатып, өзүнө алардын ичинде вакцинацияларын, ылаңдардын алдын алуу боюнча иш чараларын өз убагында жүрүш боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү да.